Кыргызстанда 9 декабрдан тарта жаңы үлгүдөгү айдоочулук күбөлүктөр бериле баштады. Мамлекеттик каттоо эскилерин алмаштыруунун зарылчылыгы канчалык экенин түшүндүрүп берди. Эски үлгүдөгү айдоочулук күбөлүк менен жүргөндөр жаңысына алмаштырбай койсо болот. Бул туурасында мамлекеттик каттоо кызматынан билдиришти. Жаңы күбөлүктөр 9 декабрдан тарта бериле баштаган. Ал айдоочулар арыз жазгандан 4 күндөн кийин даяр болот. Себеби, күбөлүк Бишкектеги Инфоком ишканасында гана жасалып, андан кийин аймактарга жөнөтүлөт. Эски үлгүдөгү документ анда көрсөтүлгөн убакка чейин жарактуу болуп эсептелинет. Мындайча айтканда, мажбурлап алмаштыруу жок. Ошол эле убакта быйыл 10 июнда берилген күбөлүктөрдүн мөөнөтү 31 декабрда аяктайт. Алар убактылуу деп берилгендиктен алмаштырууга тийиш, деп айтылат маалыматта. Жаңы айдоочулук күбөлүктүн дизайны жакшыртылып, жогорку сапаттагы материалдан жасалган. Бланк жалпысынан 20 коргоочу элементке ээ экендиги айтылат.